Саламатсыздарбы, ардактуу ата-энелер? Гапыр Мадаминов агайыбыздын ата-энелер сиздер үчүн китебинен номер 56 сабак ата-энелер мектепте деген тема боюнча маалымат аласыздар. Ата-эненин мектепте болуусунун окуучу, мугалим үчүн мааниси өтө чоң. Себеби окуучуга жакшы окууга жардам берсе, ал эми мугалимдерге жоопкерчиликти сезип, өз ишине кызыгып иштөөсүнө түрткү болот. Ошон үчүн урматтуу ата-энелер, сөзсүз түрдө убакыт таап, мектепке барып, сабактарга катышып туруңуздар. Мектепке барганда ата-энелер эмнеге көңүл буруу зарыл? Биринчи, класс жетекчиси менен жолугушуңуздар. Экинчиден, журнал менен дагы таанышып, бааларын көрсөңүздөр болот. Андан кийин предмет мугалимдери менен жолугушуңуздар. Мектеп, гимназиянын уставы менен таанышып, ата-эненин милдети, укугу тууралуу дагы маалымат алсаңыздар болот. Сабактарга катышуу, мүмкүн болсо 4-5 сабакка катышыңыздар. Урматтуу ата-энелер, ушул жерине көңүл бурсаңыздар, сиздер сабакка катышуу менен эмнени байкай аласыздар? Биринчиден, сабактын өтүлүшүн баамдайсыздар. Экинчиден, балаңыздын сабактагы мамилеси, класстагы башка окуучуларга салыштырмалуу билимин дагы көзөмөлдөй аласыздар. Ошондой эле балаңыздын жообун угуу, балаңыздын мугалимдин алдында жооп берүүсүн, сабактын угуусу, катышуусу жөнүндө балаңыз тууралуу көбүрөөк биле аласыз. Андан тышкары, мугалим окуучулар менен мамилесин жана башка сапаттары тууралуу сурап билип, көрүп, үйрөнүп кетесиз. Ошондой эле сабакка жетишүүсүн, катышуусун, тартибин, тырышчаактыгын, өз алдынча даярдануусу жөнүндө дагы кененирээк биле аласыз. Директор, завучтарга дагы жолугушуп, сүйлөшүп кетиңиз. Демек, урматтуу ата-энелер, сиздер мектепке бат-бат барып турсаңыздар, балаңыздардын билим алуудагы, тарбиялануудагы кемчилигин, себептерин билип, аны оңдоого мүмкүнчүлүк аласыздар. Демек, сабагыбызды жыйынтыктап жатып, урматтуу ата-энелер, сиздер мектеп менен тыгыз байланышта болсоңуздар, балаңыздардын мугалим билбеген мүнөздөрүн, адаты, оорусу, кызыгуусу жана башка кандайдыр бир адаттарын айтып, мугалим менен бирдикте аны ар тараптуу тарбиялоосуна жардам бере аласыз. Көңүл бураганыңыздарга чоң рахмат.